Бисмилля. Ад-дарсу робиу. Төртүнчү дарс, төртүнчү сабак. Бул жерде мына дагы жаңы сөздөр. Негизинен жеңил эле. Бул жерде ошол инсандарды кандай айтылат, ошол тууралуу келген. Мисалы, инсанун. Инсан, адам. Бизде дагы кыргыз тилинде деле инсан деп коет. Ошо инсанун адам деген сөз. Унасун, аннасу деп көптүк түрү келет. Адамдар деп. Шайхун. Эми бул карыя, чал деп дагы коет. Шуюхун карыялар. Ажузун кемпир, ажаизу кемпирлер. Шабун жигит. Жигит дегенде ошол балагат жашка жеткен, бирок киши боло элек али, ошону жигит деп коет. Шуббанун жигиттер. Собиюн эми бул ошо балагатка жете элек жаш баланы айтат. 12 жаштан кичинеби, ошондой. Сибьянун жаш балдар. Уаладун бала. Эми общий ошол балдарды, жаш балдарды общий түрдө уаладун деп коет. Ауладун балдар. Ходимун кызматчы, худдамун кызматчылар. Алимун аалым киши, уламау аалымдар. Жахилун ушунун карама каршысы, мындайча илимсиз. Жухалау илимсиздер. Шаббатун, шаббун дегендин женский роду. Шаббатун кыз. Собиятун, мына собиюндун женский роду. Собиятун кыз. Ходиматун кызматчы аял. Бул жерде мына сүйлөмдөр келген. Хазал инсану шайхун. Бул инсан карыя. Хаулаиннасу шуюхун. Бул адамдар аксакалдар. Зака шейху алимун. Тиги карыя аалым, аалым киши. Улаика шуюху уламау. Тиги кишилер, тиги аксакалдар аалым, аалым кишилер. Тилкел ажузу жахилатун. Тиги кемпир илимсиз. Улаикал ажаизу жахилатун. Тиги кемпирлер илимсиздер. Хазал валаду собиюн. Бул бала жаш, али балагатка жете элек бала. Хаулаил ауладу сибьянун. Бул балдар жаш бала дейт. Тилка собияту жахилатун. Бул кыз илимсиз, эчтекени билбейт деп айтылат. Улаика собияту жахилатун. Тиги жаш кыздар илимсиздер. Хазал ходиму шаббун. Бул кызматчы жигит дейт. Хаулаил худдаму шуббанун. Бул кызматчылар жигиттер. Тилкал ходимату шаббатун. Тиги кызматчы кыз, али кыз дейт, аял боло элек мындайча. Кыз да. Улаикал ходимату шаббатун. Тиги кызматчылар кыздар. Хуа шаббун. Бул жигит. Хум шуббанун. Алар жигиттер. Хия шаббатун. Ал кыз. Хунна шаббатун. Алар кыздар. Анта собиюн. Сен жаш баласың. Анта бул уже музаккар, эркекке айтылат. Анти дегенде кызга айтылат. Анти собиятун. Сен жаш кызсың. Антум сибьянун. Антум деген антанын көптүк түрү. Силер жаш балдарсыңар. Антунна ушунун көптүк түрү. Силер жаш кыздарсыңар. Ана шайхун. Мен карыямын. Нахну шуюхун. Биз карыяларбыз. Хуа ходимун. Ал кызматчы. Хум худдамун. Алар кызматчылар. Хия ходиматун. Ал кызматчы, кызматчы аял. Хунна хадиматун, алар кызматчы аялдар. Анта алимун, сен аалымсың. Антум уламау, силер аалымсыңар. Анти алиматун, сен аалимасың, аялга айтылып атат. Антунна алиматун, силер аалыма аялдарсыңар. Ана жахилун, мен илимсизмин. Нахну жухалау, биз илимсизбиз. Ана жахилатун. Ана деп уже мына эркекке дагы, аялга дагы бир эле ана кете берет. Мен, жахилатун, бул жерден кыз айтып жатканын мына акырындагы теден, муаннастын тесинен билебиз. Мен илимсизмин, мындайча, мен илимсиз кызмын. Нахну жахилатун, биз илимсиз кыздарбыз. Хаза ражулу шайхун, бул киши карыя. Хаулаи рижалу шуюхун, бул кишилер карыялар. Хазихил марату ажузун, бул аял кемпир. Хаулаи нисау ажаизу, бул аялдар кемпирлер деп, ушуну менен бүттү төртүнчү сабак.